Саламатсыздарбы окуучулар. Кыргыз тили предметинен онлайн сабакты баштайбыз. Номер 5 Баркалов атындагы жалпы билим берүүчү орто мектебинин кыргыз тили жана адабияты мугалими Туратбаева Элена Максатбековна болмок силер менен. Сабактын темасы балдар уңгу жана мүчө, сөз жасоочу жана сөз өзгөртүүчү мүчөлөр боюнча кайталоо сабак. Сабактын максаты окуучулар уңгу жана мүчө боюнча буга чейинки алган билимдерин бышыкташат, өз оюн толук айтууга, жазуу эрежелерин тереңдетип үйрөнүүгө калыптанышат, туура сүйлөөгө, ынтымактуулукка тарбия кылышат. Эмесе балдар, сабагыбызды көңүлдүү баштап алуу үчүн ачык көңүл балдарыбыз аттуу ырдасак болот. Демек, көңүлүбүздү ачып алып, текстти карап, баарыбыз тең билебиз. Ачып алган соң сабактын кийинки этабына өтөбүз. Жаңы тема. Буга чейин өтүлгөн теманын негизинде көнүгүштүү аркылуу сабакты бышыктоо. Кандай эмесе балдар? Сөздүн уңгусу деген эмне эле? Эсибизге салалы. Демек, сөздүн маани берүүчү бөлүгү бул уңгу деп аталат. Туура айтасыңар. Ал эми мүчө өз алдынча турганда эч кандай мааниге ээ болбойт жана уңгуга уланып сөздүн лексикалык маанисин өзгөрткөн бөлүгү бул мүчө деп аталат. Мүчөнүн кандай түрлөрү бар эле балдар? Сөз жасоочу мүчөлөр, анан сөз өзгөртүүчү мүчөлөр. Сөз жасоочу мүчөлөрдүн тап башында ч мүчөсү, мисалы кызмат ч, манас ч, ла иште, ырда, ойло, чыл суучул, эмгекчил, ойчул, ма басма, сызма, түймө, мак оймок, иймек. Эми сөз өзгөртүүчү мүчөлөрдү карайбыз балдар. Га шаарга, айга. Демек, сөз өзгөртүүчү мүчөлөр сөздүн лексикалык маанисин эмес, анын формасын гана өзгөртөт. Н баланы, эмгекти, да сууда, тоодо, үйдө. Ы аты, малы, үйү. С энеси, апасы, эжеси, мугалимсиң, адамсың деген сөздөр сың мүчөсү менен жасалды. Ныкы мүчөсү менен аныкы, меники деген сөздөр жасалды балдар. Эми өтүлгөн теманы бышыктоо максатында биз көнүгүү иштейбиз. Китептен 510-күлүгүн ачабыз. Кара тамга менен берилген сөздөрдүн уңгу мүчөсүн тапкыла. Мексикада өткөн Асан Үсөнгүлү 24 саат бою өзүнүн өңүн бир канча жолу алмаштырып турат. Таң атаарда ак түстө, анан ачык кызыл, түшкө маал кочкул кызыл болсо, кечке жуук кырмызы өңдө болот. Караңгы кирээр менен кайрадан ак түстө болот. Баарынан кызыгы бул гүл ак түстө болгондо гана жыт чыгарат экен балдар. Кара тамга менен басылган сөздөр Мексикада, алмаштырып турат, болсо, өңдө, түстө, баарынан, болгондо деген сөздөрдү биз уңгу мүчөгө ажыратабыз. Аны жазып бүткөн соң, биз макалдарды окуп, мааниsin айтып берет экенсиңер. Берилген сөздөр уңгу мүчөгө кандай ажыратылат? Муну дагы карайбыз. Кара тамга менен басылган сөздөр турат бул жерде. Акылдуу сөз эстүү адамдын жүрөгүнөн ордун алат. Жайык өзүндө суусу жай агат. Токой өрттөнсө, дүмүрү калат. Асмандаган шамдын жарыгы алыска жетет. Калкын тоногон хан оңбойт. Чоң иштин ийгилиги майдандан башталат. Билбеген жердин ой чуңкуру көп. Демек, бул жерде дагы биз сөздөрдү уңгу мүчөгө ажыратабыз. Эми балдар, сүрөт боюнча сүйлөшүп көрөлү. Мисалы, мен бул сүрөттөн ак карнуу ала тоону көрүп турам. А силер эмнелерди көрүп турасыңар балдар? Өз оюбузду тартынбай, толук айтканга көнөбүз.
Демек, биздин өтүлгөн сабак боюнча Бышыктанга жетип келди. Бул теманы дагы бир жолу биз кайталап алдык. Уңгу деген эмне, мүчү деген эмне? Силердин эсиңерде бекем сакталат деп ишенем, балдар. Үйгө тапшырма 514 көмөгү. Бул жерде дагы биз сөздөрдү окуп, аны уңгу мүчөгө ажыратат экенбиз. Апамдын майрамы. Бай чечекей таап алдым, ойноп жүрүп талаада. Ачпаса да гүлдөрүн, алып бардым аны апама. Кубангандан апам мени кучагына батырды. Мээри менен бир заматта бай чечекей ачылды. Эмесе балдар, бүгүнкү сабакка көңүл буруп, активдүү катышып бергениңерге чоң рахмат. Саламатта калгыла.